Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз Талас областынын Бакай Ата районунун Боотурек айылында телетест берүүбүздү баштайбыз. Адаттагыдай эле жол белгилерин көрсөтөбүз, айдоочулардан сурамжылайбыз. Эң жакшы жооп берген айдоочуга Ширгели дүкөнүнөн мына мындай белек, ал эми аракет кылган айдоочуларга Автомир унаа оңдоочу жайынан машинеге тагуучу жыттарды берүүгө даярбыз. Бул чыгарылышта дагы биз менен биргеликте болуңуздар. Главный, да, дорогабыз. Пешеход ближайший полицейный немеси барынан айтылган. Эмнесин? Өңүлдө тиги тоодон. Алдыда, э? Встречный неме болуп аткан. Встречный бул. Болчу грузовой встречный ошондо. Ооба, жака. Запрещен. Экөө бир чыгып калган да. Ушундайбы? Да. Жол. Биздин телеберүүдү көрдүңүз беле ушул? Ооба. Берүүбүздү Жок. көрө элексизби? Биринчи жолу көрүп атасызбы? Ооба. Телеберүүнү 70 метр алыс жүрүш керек, ооба. Аралык, э? Аралыкта. Жолдун немеси. Дорогасы. Эмнеси? Мындай болбойт деген немеси да. Нары берси. Камераныкы. Камера эмес. Нары. Токтот. Иә. Жолдун немеси. Бер. Ушундай жол белги Бейшекерге кирип бараткан жерде бар да. Ооба. Кандай жол белги? Эмне деп атат сизге? Кандай? Кайрылыштарын көрсөтүп атыр да. Коркунучтуу бар? Ооба, коркунучтан. Пожарный немеси. Келаткан неме. Жарко эмес. Болчу. Стоптар. Стоп. Неменики жана. Урсат жок да. Кирбейсиз, э? Ооба. Кирбейсиз. 10 градустан. Бул градус эмес да. Процент, э? А, процент, процент. Эмне деп атат? Ооба. Ушундай жол белги көрүп калдыңыз да алдыдачы, жолдон келатып, анан эмне деп түшүнөсүз? Пойдем, пойдем. Эки ачак, эки жолго кете турган. Уруксат эки жака. Пешеход. Пешеходду азыр көрсөтөм бул. Стоп. Неме? Чуркап өткөн болбойбу ушуну балдар? Эскертип атат сизге алдыда. Алдын ала коркунучтар бар. Эскертип. Дети. Бул пешеход. Муздак чыгарып. Иә. Муздак не дейсиз? Иә. Бул болбойт деген зат. Муздак дейсизби? Жок. Булчу? Кылдыңбы? Стоп. Көп эле стоп болуп калдыбы? Жок. Поезд немеси? Четко. Иә. Багыт иретинде айта кетели, жаңы эле поезддин жолу болчу. Ооба. Бул Бул деле ошол, бирок. Поезддин шлагбаум немеси. Азаматсыз. Ушуга жакшы жооп бердиңиз. Шлагбаум. Болчу. Бул түшүнүп билет экен. Билбейсиз, э? Сүрөт тура койсузбу? Мал өтөт. Жапайы. Жаппай. Бул мал өтө турган. Азыр 50 менен айдаш керек. 50 бүтүп аткан. А, бүтүп атыр. Жол ийди буйрук. Ушунда кайрылган болбойт, а? Кийинки буну. Эме ближайший. Кийинки эме, запрещенный обгон беле. Бул сизге керек белги да. Грузовой да запрещенный. Өтөр эле кийинки. Кийинки өтөт. Эки баштан аралап 70 метр бар. Карал. Узкий жол ушундай болот. Билбейт экенмин. Крутой поворот. Коркунучтуу, опасно. Пожарный. Кыйын экен, э? Эмне болду? Болду, кетиринчи. Вам дорогу ты. Полицейский лежачий. Полицейский тоже. А мындай. Байке. Байке. Иә. Эмне деп атат? Билбейм, ушул менде жол мындай быдыр быдыр деген. Быдыр быдыр экен. Обгон нельзя. Грузовойду обгон нельзя. Бул эмне экен? Билбейт экенмин. Эмне? Можно? Эмне болуп турат? Иә. Экөө эмне болуп турат? Обгондо. Булчу. Нельзя деп турат да эмне. Можно экен да бул, значит. Бүтүп атат обгон. А, бүтүп атат. А, бүттү деген. Кыска каласыз. 70 эме расстояние жол. Жол эмне? Ичке. Ичкери, э? А. Койчу. Чей дейсиз го. Билбейм. Билбейсиз. Абе эмне деп коет? Обед дейм деп атасызбы? Кичине поворот деген. Коркунучтуу. Койчу. Чокто мындай бизде өрттөн кеткен стоп. Булчу, бул Стоп да. Иә. Стоп эмес. Каяктан жүр ажы? Эмне эле бул? Кирпич. А, кирпич, кирпич. Киресизби? Иә. Мындай. Жок. Кирбейсиз, э? Ооба. 10% бийиктик. Эки жакка жол бар. Уруксат, э? Уруксат. Пешеход. Балдар бар деген жер. Алдыда, алдыда. А, бул пешеход. Остановка нельзя, парковка нельзя. Булчу. Парковка нельзя. Остановка нельзя. Баардыгы эле бир экен да. Поезд. Ошо поезд да эме да. Кантип жаап берет? Шлак. Шлагбаум деген бар да. Жаныбарлар бар деген жер. Кандай жаныбарлар? Эми бугу сугу деп туруп. Жапай, э? Жапай. Айыл малдар кеңештики, кеңеште турат да. Кеңеште барбы, э? Кеңеште бар. Уйларбы? Индияда. 50 уруксат. Иә. 50 деген нерсе бүттү деген мындай. Азамат. Кичине жол тайгак деген мындайчы. Коркунучтуу жерлер бар деген. Койчу, эми жок да бизде. Бар да бизде. Кайда? Эмнеге жок? Бар да бизде. Төбөшү бар го. Ой, Төбөшү бар. Билбейт экен эмне экенин. Туннель, э? Туннель. Алдыда туннель. А, бул да ошо прожектор болсо керек. Прожектордон жамгыр жаап атабы, э? Мойкабы? Айтыңыз. Бул Автомир деген унаа оңдоочу жай бар Талас шаарында. Сизге белек. Болду. Күлкүлүү жооптор үчүн. Айдоочуларга болгон колодка айтып кетсеңиз болот. Шашпаңыз, бир мүнөт убактыңыз. Келиңиз. Энди эң эмне дейсиң энди? Эң кыйын нерсе бул билбеген нерсе экен да. Эмне жумушту кылсаң дагы, ошону билбей турган болсоң, ошол кыйын экен. Ошо жол машина айдаган дагы жеңил эле, эгер жолдук баардык эрежелерин биле турган болсоң. Баардык адамдарга ошол жолдун элементарный эрежелерин билишке аракет кылышка каалайбыз ошол нерсени. Мындай бараткан пропуск, жол токтоп туруп эме да, баягы өтүүгө болбойт, сары токтоп туруш керек. Сиздин жолуңуз, э? Бул пешеход эмеси, белгиси. Пешеходко чейин турасыз. Пешеходко чейинки. Бул пешеход неменики, жанагы полицейский эме деп койчу эле, ближайший полицейский. Негизи могу болчу алчы. Булчу. Бул. Билбейт экенмин, байке. Өзү да шашып. Бул обгонго чыкканга уруксат эмес. Билбейт экенмин, байке, буну. Ошол эле чоң грузовойлорго. Бул запрещен полоса. Бүттү жана обгон деген бүттү. А. Билбейт экенмин, байке. Бул 70 менен айдашка туура келеби? 70 менен деп айтышат. 70 менен. Ол калдыбы, ортосу аралык. Аралык, бул повороттун белгиси. Сиз аябай аракет кылып атасыз. Билбейт экенмин муну. Билбейсиз. Бул былай повороттун белгиси. Аябай коркунучтуу поворот да. Билбейт экенмин. Бул кандай десем, односторонний немеси. Кирген болбойт. Бул билбейт экенмин муну. Бул түз кетүүгө болбойт, бияка кетүүгө. Бул дети деген мектепке карап. Бул да мектепке карата барып пешеходдон. Бул стоянка, мындай односторонний кеткенге стоянка. Бул да стоянка турганга. Остановка. Остановка запрещен. Билбейт экенмин муну. Буну да билбейт экенмин. Муну билесиз го дейм азыр. Мал. Кандай мал? Өткөнгө жаныбар. Чапай, э? Булчу? Бул уйлар өткөнгө Сиз оң жактан келатасызбы? Ушул бир жерде бар да, кайсы жерде бар? Байкаган жокмун, өзүм деле шашып келаткан элем. Кировкада барбы? 50 менен бир айдашка туура келеби, ошондой болчу. 50 бүткөн, 50ден ашык айдап жүрсүз. Билбейт экенмин. Бул түнөлдүн эмеси. Бул билбейт экенмин. Главная дорога. Ближайший полицейский. Тегиз эмес жол. Неровный. Обгонго болбойт, эме жеңил машиналарга. Грузовой машиналарга болбойт. Бул эме. Тигин азыркы знактын бүтүшү жери. Обгон да. Бул бардык знактарга чек коюу. Бүттү, э? Бул эме аралык эмне болот? Кууш жол. Капталдан соккон шамал. Жакшы, сонун жооп болду. Бул эме коркунучтуу бурулуштар. Бул жанагы жарылуучу, тез жарылуучу заттар бар деген эме да. Азаматсыз. Кирүүгө тыюу салынат. Бул тик өйдө. Бул эки жакка бурулуш. Балдар, пешеход токтоп турууга болбойт, токтоого болбойт. Бул поезд эмеси жок жанагы неге? Бул поезддин жолу эме менен эле, шлагбаум менен. Жапайы жандыктар, мал айдоо. Бул 50нүн бүтүүчү жери. Жок. Ооба, туура, 50дөн ашык айдаган болот. Бул тайгалак жол. Туннель, тешкен тоо. Мойка. Автомир унаа оңдоочу жайына сизге белек. Рахмат. Канчадан баштап ушу биздин телеберүүбүздү көрөсүз? Мен быйылдан көп деле көрбөйм, бирок окуйм да, китеп бар. Канча болду окуганыңызга? Былтыртан бери окуйм. Окубай. Атайын жол берилет. Ооба. Айдоочуларга калат. Ошо айдоочуларга алар знактарды билип жүрсүн, нарушение кылбасын, ошол анда. Главное дорога. Сизге жол берилген болсо, ошого жооп бере бересиз катарынан, да? Неровная дорога. А булчу? Я. Бул. Бул деле неровная дорога. Бул лежачий. Следующий. Обгон запрещен. Мен бирок обгон басам эми. Бул деле обгон запрещен, грузовой да. Обгон баспа деген жерде басып саласызбы, э? Бүттү дейт баары. Ура бер дейсиң. Бул да ура дейби? Так. 70тен ашпа дейт. Милициядан качпа дейт. И, сиз ошо окшоштуруп салдыңыз. Жакшылап караңыз. 70 метр аралык. Суженный дорога го. Ой, мындай знак мен көргөн жокмун. Бар го. Окусаңыз, эстесеңиз. Унутуп калдыңыз окшойт, э? Кийинки өтөр. Жок, бизде, менин убагымда анда жок болчу. Кичкене. Болчу, мындай бар беле? И, ийри буйру жолу кетти дейт. Эмне деп аталат? Аты эмне деп аталат? Извилистый дорога деп. Мындай жок беле? Мындай жок болчу. Жок болчу, э? Выезд запрещен. 100%. 10%. Пойдем. Обязательное направление движения. Мен көз көрбөдүм. Эме эмесми, балдар эмесми? Ооба, балдар. Абайлагыла балдарды. Пешеход. Стоянка. Остановка. Сиз Поезд. Бул эле немеси. Жүздө. Эмнеси менен? Эмне деп коет аны? Поезддин жолу да. Кол менен көрсөтүп коеюнчу. Айтып койду, э? Эмнеси менен экен? Шлагбаум экен. Шлагбаум. Жүздө. Бул неме да. Жанагы ноолар жүрөт да. Абайла дейт. Жапай, э? Жапай адамдар. Бул деле ошо да. Айырмасы жок. 50 бүттү. Скользкая дорога. Туннель. Жамгыр дейсиңби? Эмне? Бул булут болуп калды ошондо. Эмне? Бул эмне болуп калды? Мойка алдыда, груш, мойка. Ай. Жакшы жооп бергениңиз үчүн белек: «Автомир» деген унаа оңдоочу жайынан. Рахмат. Машинаңызды келип коюңуз. Билебиз. Жол эрежелерин сактап, жолдо аман эсен болуңуз. Анан сиздин дагы айдоочуларга болгон каалоо тилегиңиз бар, айтып кетсеңиз болот. Айдоочуларга каалоо тилегим: жай айдагыла, жакшынакай болуп жүргүлө. Обгонго чыкпагыла. Башкы жол. Искусственная неровность. Жаман жол. Обгон запрещен. Обгон грузовым запрещен. Конец обгона дороги. Снятие всех ограничений. Так. Ограничение расстояния между автомобилями. Сужение дороги. Боковой ветер. Так. Опасные повороты. Запрещен въезд автомобилем с взрывчатыми веществами. Так, въезд запрещен. Так, 10% подъем. Направление поворота. Дети. Пешеход. Стоянка запрещена, остановка запрещена. Так, железнодорожный переезд без шлагбаума и со шлагбаумом. Дикие животные, перегон скота. Так, конец ограничения. Скользкая дорога, туннель, автомойка. Эң негизги жакшы жооп берген айдоочуларга, баарына так жооп берген айдоочуларга беребиз. Белегиңиз кут болсун. Кандай сезимдер болуп атат? Чоң рахмат. Сүйүнүчтөбүз. Сүйүнүчтөбүз. Сиздин дагы айдоочуларга болгон каалоо тилегиңизди айтып кетсеңиз болот. Эмне дейбиз, жол эрежесин сактап жүрүңүздөр, жол эрежесин жакшылап билип жүрүңүздөр. Эң башкысы ошол. Жай айдаңыздар, жол эрежесин айдаңыздар. Рахмат сиздерге. Главная дорога. Лежачий полицейский. Неровная поверхность. Обгон запрещен. Грузовой обгон запрещен. Грузовой эме обгон запрещен бүттү деген да. Бул главный бүттү го, ушундай болуш керек. Зона ограничения ушундай. Так, бул расстояние орто эки машинанын ортосу 70 метр. Эки машина, эки жол биригип атат. Направление ветра. Шамалдын багыты. Жол мындай зигзаг деген ушундай. О, муну билбейт экенмин. Стоянка запрещен. Иә, ага жете элек, шашпаңыз. Так, кирпич. Проезд запрещен. Подъем. Жол экиге бөлүнүп кетет. Пешеход запрещен. Машина киши өткөн болбойт. Бул пешеход. Осторожно, дети, пешеход запрещен. Эми окшош окшойт. Так, жана айтып атканыңызга эмне окшойт? Парковка запрещен. Машина токтотулган болбойт. Экөө бир тууган да негизичи. Бир тууган, экөө тең эле болбойт да. Болбойбу? Түшүнүк бар, э? ЖД, эме, темир жол. Так, бул эмне эле? Бул деле экөө бир тууган да. Бул экөө бир тууган, экөө деле темир жолго ылайыктуубу? Тиги станция бул ошо темир жол эмеспи? Темир жол бул деле, бирок шлагбаум. Заповедник сыяктуу. Жол, жапайы жаныбарлар. Перегон скота. 50 бүттү деген сөз. Жол тайгак. Туннель. Автомойка. Белегиңиз куттуу болсун, жолдо аман эсен жүрүңүз. Сиздин дагы айдоочуларга болгон жалпы каалоо тилегин айтып кетсеңиз. Айдоочуларга эмне каалмакчысыз? Жол эрежелерин бузбагыла. Жол эрежеси бул жашоонун эрежеси. Калган бар өмүр бар өзүбүздүн колубузда. Ошол.